Siz ayттыңыз соттун токтому чечими келди деп. Кайрылууну сиз колго коюп, бүгүн жогорку кеңеш токтом кабыл алып, биз ошо соттон ошонун Садыр Жапаровдун ушул жерге келишин обеспечитин биз талап кылышыбыз керек. Бүгүн Кумтөр маселесин ошол Садыр Жапаров көтөрүп чыккан жыйынтык менен бүгүнкү өкмөттүк комиссиянын жыйынтыгынын кандай айырмасы бар? Эмне үчүн өкмөттүк комиссия түзүлдү? Садыр Жапаров кайсы жерин изилдебей койду? Ошонун баарын биз такташыбыз керек. Сиз ошону обеспечить этишин ушул жерден сиз талап кылышыңыз керек. Болбосо палатага колго коюңуз. Мен дагы бир жолу кайталап коеюн. Садыр Жапаровдун күнөөсү бүгүн мойнуна коюла элек. Ал эркинен ажырата элек. Ал ушул Кумтөр үчүн отурат. Мен дагы бир жолу кайталап коеюн. Анан Кумтөрдү Садыр Жапаров алып чыкпаса, мен ачык эле айтып коеюн. Өкмөттүк комиссия түзүлөт беле, түзүлбөйт беле, ким билет? Анан кийин ошол кишини ошол жака отургузуп коюп, анан бүгүн анын сыртынан биз ушул жерде Кумтөр маселесин карап атканыбыз уят нерсе болот. Мен өкмөттөн дагы айтып коеюн. Өкмөттүн тиешелүү мына вице-премьер отурат. Обеспечить эткилегин, Садыр Жапаров келсин ушул жерге. Экинчи микрофон. Урматтуу депутаттар, колубузда спикердин каты турат, сотко жөнөткөн. Соттун чечими турат. Биз соттун чечимине кийлигише албайбыз. Ага наразы болгондор апелляция берсин анда жогорку сот органына. Ошол аркылуу чечип келсин. Ким эле Садыр Жапаров пикирин уккусу келсе, камерага барсын, депутаттарды киргизет. Урматтуу Асылбек Шарипович, эми ошончо депутаттар суранды. Добушка салып, алып келип, мындайда 3 жылдан бери иштеп аткан ушул бийлик Кумтөр менен кандай иштеди? Экологиясы ошончолук бузулду. Бирде көңүл бурбады. 30 тонна эмес 42 тонна алтын чыгып кетти 3 жылдын ичинде. Укмуштуудай нерселер болду. Анан бизде дагы недоверие бар, өкмөттүн жыйынтыгын ачыгын эле айталы. Мен жөндөн жөн айткан жокмун. Эртең Сариев менен Сатыбалдиевди кылмыш жообуна тартабыз деген күчтөр чыкса, я абсолютно удивляться не буду. Почему? Потому что бул жерде көп нерселер красиво айтылганы менен, а самом деле совсем башка подводный течениелер турат деп ачыгын айтып атам. Ошон үчүн Садыр Жапаровду алып келүү боюнча добушка коюп бериңиз. Мен ойлойм, депутаттар баары тең, андай Садыр Жапаров все равно тарыхта калды. Ошол көтөрүп чыкты, аягына дери чыкты. Эч ким менен соодалашкан жок. Эч кимге мындай өзүнүн диндик каны төгүлгөн Ысык көлдүн ыйыктыгын ошол жигит көрсөтө алды. Анан дагы кандай сөздөрдү айтышыбыз керек сизди ынандырыш үчүн? Урматтуу Асылбек Шарипович, билбейм, ушул бир добушка коюп берип коюңузчу. 3-чү жолу чыгып атасыз. Кыска айтыңыз, 6-чы микрофон. Асылбек Шарипович, колго коюп коюңуз. Коомчулуктун астында кимдин ким экенин билсин. Садыр Жапаровду кээ бир менин коллегаларым уккусу келбесе, бүгүн коомчулук уккусу келип турат. Биз ушундай чыга калып, жетим жүгүрүк болгонубуздун айынан 20 жылдан бери байлыгыбызга ээ болбой келдик. Садыр Жапаровду уккусу келбегендер залдан чыгып кетсин. Ушул жерде стенограммага микрофон аркылуу сүйлөсүн, коомчулукка керек болуп атат бүгүн. Колго коюп коюңуз. Эгер каршы болсо коомчулук билсин, коомчулук